Киргизии схлестнулись недовольны итогами Оппозиционные партии выступили против результатов парламентских выборов, которые Шайлоону жокко чыгарды, түшүнүп атасыңбы? Мен канча акча жоготтум, мен канча акча чачтым, мен кантип кайрым аларды, түшүнүп атасыңбы сен? Ошкочу, Ошко трансформатор салдым, аны кандай кылам? Анын акчаларын ким берет мага? Жолдош Аскарович, эмне эле капаланып атасыз? Президенттик шайлоо башталды. А сиз президент болгонго татыктуусуз. Сизде акча бар. Эл колдойт силерди, Да? мен колдойм дегендей. Красавчиксиз. Да? Эми ошол кандидаттардын арасынан красавчик керексиз дегеним да. Туура айтасың, мен президент болушум керек. Албетте, болушуңуз керек. Мен президент болушум керек. Чё там, тартып атабы? Ассалому алейкум, кыргыз элим! Кудай буюрса, Жолдош Аскарович өзүн президентке талапкер коюп жатыптыр. Мен жанына жардамчы кылып чакырды, ошого катары келдик. Ата, колдоп койгон. Келе, жигиттер, до конца. До конца, смело, буюрса. Эй, кой, эй. Жолдош Аскарович, биз келдик мына балдар менен, сизди жаштар колдоп коелу деп, чисто от души бар го. Базар жок, жигиттер, азаматсыңар, жигиттер. Эмне болду, ушул үчүн келесиңби? Жок, байке, бар жактан көлдөн болсо спринтер менен келатат, Таластан болсо таштар менен эле келатыптыр. Мына Ватсаптан жөнөтүшүп атат мага видеолорду. Жолдош Аскарович, люстрация деп атыптыр го элдин баары, ошого кандай карайсыз? Эмне? Люстра? Люстраны эмне кыласың, эй? Люстрасы жок эле, мояк өзү эле жарып турбайбы? Силер башкасын кылгылачы, хорошо? Башкасын жасагылачы. Кыргызстан ушундай кыйналып турган кезде кыргыздарга силерге окшогон чыгаан жигиттер керек. Братан, жүрөккө тийгизе турган сөздөрдү айттыңыз. Жигиттер, могу эмне деп отуруш? Турат го кресло, отурбайсыңар тетекка. Так, короче, тапшырма момундай, жигиттер. Бизди эл колдоп атат. Күч менен болсо да басылмай, хорошо? Анан көчөдөн тың чыккан балдарды көрсөңөр, О, «Кыргызча конечно. сүйлө» деп туруп эле талкаламай. Жолдош Аскарович, биз силер үчүн до конца го. До концабы? До конца, до конца да. До конца да. Жолдош Аскарович, элде жок, эл көрбөгөн бий ойлоп таптык деп коюңуз. А? Көрсөтөлүбү?